Бирок калган намаздарга көп кайдыгер болуп атабыз. Ошол тууралуу дагы бир кичине токтолуп өтөлү. Аллах субханала таала Муддасир сүрөсүндө айтат да: аузу биллахи минаш шайтанир рожим, ма салакакум фи сакар, колу лам накум минал мусаллин. Садакаллахул азим. Тозокто ушундай бир жай бар. Тозоктун Сакор деген наам менен, Сакор деген аты менен таанылган бир жери бар. Ол Сакор ушундай бир азаптуу, ушундай бир жер. Ол Сакордон күнүнө тозок өзү Кудайдан паана тилеп турат. Я Робби, мени Сакордон сакта дейт экен тозок өзү. Тозок өзү коркуп турат экен. Эми бул аят калимада айтылып атат, ошол Сакорго кээ бир инсандар түшүп калат дейт. Кээ бир инсандар Сакорго түшкөн мезгилде, ошол Сакорго түшкөн инсандардан бейиштеги инсандар сурайт экен: ма салакакум фи сакор, силерди Сакорго эмне түшүрдү? Эмне үчүн ушул тозоктун Сакор деген жайы силерге ылайык болуп калды? Эмне үчүн түшүп калдыңар? Алар айтышат: лам накум минал мусаллин, биз намаз окуучулардан болбодук дейт да. Биз намазга кайдыгер болуучулардан болдук, беш убакыт намазыбызды аткарбадык, беш убакыт намазыбызды окубадык дейт. Ошон үчүн бул беш убакыт намазга кайдыгер болбойлу. Беш убакыт намаз бул сиз менен бизге парз, милдет болгон нерсе. Туура, жумасына жумага келип атабыз, туура, айтбектерибиз бар, айтка келип атабыз, туура, Рамазан айында гана ибадат кылгандарыбыз бар. Ал деле жакшы, ал деле жакшы амал. Бирок беш убакыт намаз бизге парз күнүнө. Ошол нерсени эстен чыгарбайлы. Беш убакыт намаз бизге милдет, бул нерсе эсибизден чыкпасын. Иса алейхисалам бир күнү бир тарапка кетип атып, сапар алып кетип атса, бир жерде, бир дөңсөдө бир айыл болот. Ошол айылда бүт инсандар ушундай бир Аллахка ибадат кылып аткан болот. Ушундай бир хушу хузу менен, ушундай бир Аллахка зикир кылып, ушундай бир ибадатта болушат. Анан Иса алейхисалам баягы инсандардын жанынан өтүп, баягы инсандардын алдынан кичине бир отурат дагы зикиринде, андан кийин кайра жолун улайт, андан кийин кетип барат. Андан кийин өзүнүн иштерин бүтүп, канча убакыттан кийин жанагы айылдан кайра кайтып атса, баягы айылга азап келип, баягы айыл тептегиз болуп, үйлөрү кулап, адамдары өлүп, баардыгы кыйроого учураган болот. Анан Кудай Тааладан Иса алейхисалам сурайт: я Робби, булар эмне кылды, эмне амал болду, буларга азап келди, эмне үчүн буларга азап жетти дейт. Ошол мезгилде же болбосо булар эмне, зикирин таштап койдубу, булар эмне, намазын таштап койдубу, булар эмне, ибадатын таштап койдубу же сени эстен чыгарып койдубу? Аллах Таала айтат: жок дейт, булар зикирини кылып аткан эле, булар намазын окуп аткан эле, булар ибадатын кылып аткан эле. Анда эмнеге буларга азап келди дейт. Анда Кудай Таала айтат: булардын жанына бир бейнамаз келди дейт, бир намазы жок келди дейт. Намазы жок булардын айылына келип, булардын суусунан алып, кичине бир колуну, бетини чайкады эле, ошол колундагы суунун тамчылаганынын касапаты ушул айылга азап болуп келди дейт. Бейнамаздын касапаты ушунчалык экен. Илгеркилер айтчу эле: бейнамаздын касапаты айланасындагы кошуналарына дагы 40 үйгө чейин жетет депчи. Ошон үчүн келиңиздер, бейнамаздардан болбойлу, бейгусулдардан, бейтаараттардан болбойлу. Күнүнө бизге парз кылынган, милдет кылынган беш убакыт намазга кайдыгер болбойлу. Буга эч канча убакыт кетпейт. Сиз бул жашоого сыноо үчүн келгенсиз. Аллах Таала Куранда айтат: мен инсан менен жинди ибадат үчүн гана жараттым дейт. Биз ибадат үчүн келгенден кийин эмне үчүн ибадатка убакыт ажыратпайбыз? Эмне үчүн ошол бир күндөгү 20 мүнөт же жарым саат убакыт кете турган намазыбызга кайдыгер болобуз? Андай болбойлу. Эрте кабыр бар, эрте акырет бар, эртең тозок бар, эртең бейиш бар. Ошол 5 мүнөттүк убакытка, 5 мүнөттүк намазга убакыт ажыратпасак, эртең акыретте жооп беришибиз өтө кыйын болуп калат. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.